Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Сатууга мына ушул тору кашка кыргыз жылкы тай чыгат, 1 жаштагы тай, таза нукура кыргыз жылкы. Ай, жаныбар. Мүчөлөрүн көргүлө, достор. Арткы тараптары, соору жактары, кабак баштарын көргүлө. Көкүрөк, туяктар, буттары таза экен, достор. Төрт буту тең таза, шишкен жерлери жок буттарда. Жакындатып көрсөтөйүн, айлантып. Бою 1,45 экен, достор, андан да бираз ашышы мүмкүн дейт. Еще сан булчуңдарын, соору жактарын көргүлө, достор. Толук көрүнүш, кабак башы, жеп ичкендери жакшы экен, достор, тайдын. Таза кыргыз жылкы издегендер, достор, ушуну көрөсүңөр. Кашказы, эки аркаң бутак, бою да жакшы экен, 1,45тен бир аз өтөт экен. Туяктары баардыгы таза экен, жеп ичкенине, ден соолугуна жооп экен, достор. Баасы 110 000 экен. Кыргызстан ичи доставкалар бар экен, 110 000ден бир аз кеми бар экен, ал жагына сурайсыңар. Алдыңкы туяктары өсүп калыптыр, кыркыш керек. Көкүрөк жактары. Адрес Аксы, достор. Баалар айтылды, номерин ар дайымкыдай эле алдына жазабыз, ошол жактан байланышка чыгасыңар. Доставкалар бар экен, ал жагы айттык. Тайдын ден соолугу, ичип жегени жакшы экен, ал жагына жооп дейт. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыга бересиңер. Маалымат ушундай болду, кыскача айтып бердик. Дагы жетишсиз болгон маалыматтарды номерлер аркылуу алсаңар болот, достор.